Ассалому алейкум, урматтуу Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар! Ош Кабар каналы ноокат жергесиндеги чыгарылышын улантат. Бүгүн 2020-жылдын 11 августу, биз Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө турабыз. Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн аламан улактын чакан аты сатылып жатыптыр. Аламан улактын үйүрдүн аты сатылып жатат экен, туугандар. Ушул ат тууралуу сиздерге кенен маалымат бере кетебиз. Мына, атты көрүп турасыздар. Аттын породасы болсо таза карабайыр кыргыздын жылкысы экен. Көптөгөн байгелердин сорундарга таштаган ат, 3 жыл үйүрдө жүрүптүр. Мына, аттын бурулуштарын көрүңүздөр, өтө бурулуштары да жакшы. Ат бир аз ток экен азыр, ошондой болсо дагы сиздерге тартып көрсөтүп берели. Мына, басыштарын көрүңүздөр. Мына, туугандар, атты көрүп турасыздар. Мына, кененирээк жерге өтүп алдык. Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн аты. Өтө жоон жолпу, келишкен ат экен. Улакка үйүргө издеген болсоңуздар, чаласыздар, номерин айтабыз. Мына, көкүрөктөрүн бир аз жакыныраактан алалы. Өтө жоон жолпу экен. Мына, туяктары дагы улакка чабылганы билинип турса керек. Мынаны кана, бастыра берчи. Аттын жашы 5 асый, 10 жаш болуп калат экен. Өтө аттын тышкан мезгили экен. Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн сатууга коюлду. Аттын баасына токтолсок, баасы 3000 АКШ доллары деп баа коюшту. Түшүп беребиз дейт. Ат алуучулар келип, атты минип көрүп баалашасыздар. Мына, кыргыздын жылкысына, кара байырга класс басып, видеону көрүп жатып бөлүшүп коюңуздар. Байланыш үчүн телефон номерин айтсам: +996 773 менен 41 46 51 номери менен байланышыңыздар ээсинин өзү менен. Эгер келип көрөм десеңиздер, дарегини кайра кайталап өтөмүн: Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтү, Сталин айылынан. Ниет кылып коюңуздар, туугандар, ушундай ат ар бириңиздерге насип кылсын, бизге дагы насип кылсын деп ырымдап туруп класс басып коюңуздар. Мына, туяктарын дагы жакшылап көрсөтө кетебиз сиздерге. Баасын айттык, 3000 АКШ доллары деп. Кеми өзүңүздөр келип көрөсүздөр. Улакка, үйүргө ат издеген болсоңуздар, чалыңыздар. Бул атты колдон чыгарып жибербеңиздер, туугандар. Мына, бир аз жакындан барып, көкүрөктөрүн дагы жакындан тартсам. Көкүрөктүү, өтө жоон жолпу. Жеп ичишине, улагына гарантия, туугандар. Мына, бир аз топурак болуп калыптыр. Мына, тебеленгендерин көрүп турасыздар колдорунун. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды соңуна чыгабыз. Кийинки эфир аркылуу жолугушканча саламатта калыңыздар, туугандар. Атка класс басууну унутпайбыз, бөлүшүп коюңуздар. Албасаңыздар, ниет кылып коюңуздар ат аламын деп. Мына, жакшылап бир эки бурултуп койчу, поворотторун көп тартпаппыз, бурулуштарын көрүңүздөр. Уруштары дагы, улакка дагы өтө. Жакшы, гарантия деп жатышат. Жеп ичиши, ден соолугу таза, өтө жоон жолпу, келишкен ат.